Көчөнү келген, мына азыр тапшырып атышат. Бияк болсо себепкер, мына бияктан Бизде көп адам 570ке жете албай жүрөт, жарым Кыргызстан кыялданат. Алланын ыраазы болсун, целый баштан хадия кылып жатышат. Мына биякта байкан. Туугандар, Алла ыраазы болсун, маке флагманда ушул Lexus хадия болуп келди. Ушул жумуш башталгандан бери, ачыгын айталы, дүйнө кор болуп алдыбызга келип атат. Дүйнө эч нерсеге арзыбай калды, жигиттер. Кечээ Аскар досубузга барсак, тыйындар жерде жатат да. Бул жерде Алла Таала өтө чоң бир хикмат берип атат. Дүйнө эч нерсе эмес экенин далилдеп атат. Мына 5-7, карагылачы, жүрөктөн чыгат ушул 5-7, ачыгы да, жөн алып келип берип койду. Бул деген биз деле уже таасирленбей калдык да. Акча, дүйнө ушундай калып кетет экен. Карагылачы, жөн алып келип тапшырып койду. Так что ушул сатылат. Абдил, анча коесузбу? Муну уже клиенттер бар. И биз мына негизи мындай машина 40 турат. Анан биз азыр арзан кылып берелик, азыр экөө үчөө келип атат. Эртең менен скутерди алып келди. Мына уже 5 мүнөт сатылып кетти. Сатылып кетти. Азыр буга да элдер келип атат, клиенттер биякта. Мындан сырткарда жети машина күтүп атат сизди. Хадия. Жигиттер, мына ниже рыночный цена коюлуптур, 36 000 доллар. Канчага беребиз? 33, 32, 33. Ошо майданасында беребиз, а? Келе бересиңер. Бере беребиз. Флагманда турат, келе бергиле машинаны алыш үчүн, туугандар. Алла ыраазы болсун, чоң рахмат. Урматтуу жамаат, кыз эжебиздин кыздары, машалла, они у вас этот Жок, бул байкем го меники. Все, өздөрүнүн копилкасын алып келишти. Мына Байкан үчүн, Байкан атасына тапшырып берип атабыз. Алла ыраазы болсун. Бисмилла, говорите. Давайте. Не дейт Байкан? Байкан оорубасын. Амин, амин, амин. С такими пожеланиями, мына ушундай каалоо тилектери менен өзүнүн ушундай бир көптөн бери чогултуп жүргөн копилкасын. Эмнеге чогулттуңар эле? Мен прическамы алып берейин деп аткам, бирок Эмне алып берейин деп аттың эле? Оюнчуктарды, бирок Байканды билип калдым, силерге берейин деп атам. Машалла, өзүнө мындай өтө мындай бир нерсеге жардам берейин десе. Баарын берем да. Алла ыраазы болсун, Алла ыраазы болсун. Сенчи, сен эмнеге чогултаттың эле? Сен эмнеге чогултаттың? Мен Байканга оюнчук чогултуп атам. Байкангабы? А, давай. Чоң рахмат, Алла ыраазы болсун, Алла ыраазы болсун. Негизи ушул акчадан башталат да баардыгы, кичинекей тыйындан. Чоң рахмат. Жүрөгүм менен ушинтип беребиз деп калыштыр, анан алып келдим экөөнү дагы. Алла ыраазы болсун, Алла ыраазы. Чоң рахмат, бактылуу кыздардан болгула, иншалла. Рахмат дебейсиңер. Чоң рахмат, макул.